Сізде саламатсыз ба? Мен тиги чай боюнча айтайын дегем. Жана аны ишке айтпадым, билеме депчи. Каймар болтам депчи. Ошондо деген сиз айткан сен мекапелин салып кой депчи, антип өтчүк. Ошону алган жокмун, анан уже тазалап чыкты окшойт да. Тазаланып уже оорубай калды да. Башымчы үрдүм бүтпөй. Ошо айыктым окшойт да. Анан тиги чайдын жардамы аябай чоң экен. Объем кетти, мен арыктадым кадимкидей. Женский жакта воспаление, выделениялар болчу, алардан бүт арылдым, тазаландым. Азыр мен чайды ичип бүтөйүн деп калдым азыр. Бир 2-3 күндө бүтөт да буюрса. Андан сырткары эме менде запор бар болчу, запордон арылдым 100%. Кыскасы айтканда бир жырга эле калдым да, өөлө жеңилдедим. Аздан момент эмизем да, ошого жел кабызым кетти. Аябай жеңилдедим. Өзүмдү сонун сезип фигурная болуп калдым.